Assalamu alaikum ardaktuu telekörüşler, kutmandu kuşuak geçiñizder menen, nazarıñızdarda men ukugumun körsötüüsü. Bugünkü körsötüüdün jürüşündö biz Turakçay bagытындагы жер тилкесине байланыштуу жарандардын укугу боюнча сүйлөшөбүз. Ал үчүн студиябызга дагы конок чакырганбыз. Бүгүнкү мен укугум көрсөтүүсүнүн коногу юрист, Ош шаардык аймактык адвокатуранын адвокаты Ашралиев Асан Абдылазович. Бүгүн студиябыз мейманы. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Саламатчылык. Асан мырза, бүгүн биз эфирдин жүрүшүндө сиз менен жогоруда айтып өткөндөй, Туракчай багытындагы жер тилкелерине байланыштуу маселелер боюнча сүйлөшөбүз. Алгач эле ушул биздин көрөрмандарга түшүнүктүү болсун үчүн айылык мисалы Кыргызстандын ар бир жараны бир жолу акысыз жер тилкесин алууга укуктуу. Анан ошондо мисалы аны кимдер ала алат, кантип ала алат, ушул боюнча мындай түшүндүрүп өтсөңүз биздин көрүүчүлөргө. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын жер кодексине ылайык Кыргыз Республикасынын ар бир жараны бир жолу акысыз жер тилкесин алууга укуктуу деп көрсөтүлгөн. Ошолордун негизинде Кыргыз Республикасынын аймагында жашаган жаран айыл өкмөткө жана ошондой эле эгерде айылда жашаган болсо, ал эми шаарда жашаган болсо Ош шаардык мэриясына, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жер тилкесине турак жай куруу үчүн арыз менен кайрылууга укуктуу. Ал эми чет өлкөлүк жарандарга, жарандыгы жок адамдарга жер тилкеси турак жай багытында берилбейт. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул жайда эскерте кетүүчү жагдай. Турак жай багытындагы жер тилкесине байланыштуу кызыктырган сурооңуздар болсо, экрандагы номерлер аркылуу бизге байланышка чыгып, сурооңуздарды берсеңиздер болот. Сиздердин сурооңуздарга атайын юрист жооп бербекчи. А биз улантабыз. Айыл өкмөткөбү же бир шаарга каттоого тургандан кийин, мисалы, мыйзамда канча убакыттан кийин ошол жаран чек алууга болот? Мыйзамда бул жерде ошол айыл өкмөттө жашаган тургун бир жылдан ашык ошол айыл өкмөттө каттоодо туруш керек. Айыл өкмөттүн тургуну болуп эсептелиш керек. Андан кийин гана ал жер тилкесин алуу жөнүндө арыз менен айыл өкмөт башчысына кайрыла алат. Ал эми шаарда болгон болсо, шаардын тургуну шаарда каттоодо турган жаран болуш керек. Каттоосу 3 жылдан кем эмес болуш керек. Каттоодо тургандан кийин ал дагы айылдын тургуну сыяктуу эле жер тилкесин алуу жөнүндө арыз менен кайрыла алат. Рахмат. Бизге байланышка чыккан көрөрманыбыз бар экен, анда кабыл алсак. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү? Сиз түз байланышта, андыктан сурооңузду берсеңиз болот. Саламу алейкум. Саламатсызбы? Мен үйдө эң кичине эсемин. Ошого азыр мына передачаңызга карап сурап атканым да. Сурооңузду берсеңиз. Ошондуктан ошого мен айтам, азыр мен атамдын үйү мага калып атат. Мен чек алганга укугум барбы жокпу, ошону билейин дегем. Менин түшүнүшүмчө көрөрманыбыз мен үйдө эң кичинекеймин дейт, мамлекеттен жер алганга укугум барбы дейт. Албетте укугу бар. Бул жаран эгерде ошол айыл өкмөттүн тургуну болгон болсо арыз менен кайрылыш керек. Турак жай куруу үчүн жер тилкесин ажыратып берүү жөнүндө арыз менен кайрылса жер алганга укугу бар. Демек сурооңузга жооп алыңыз. Бизде дагы кийинки байланыш бар экен, анда кабыл алалы. Саламатсызбы?
Урматтуу көрөрман, сиз түз байланышта, андыктан өзүңүздүн сурооңузду берсеңиз болот. Алло, алло. Саламатсызбы? Алло. Биз сизди угатабыз. Угатасыңарбы? Мен мынандай. Менин бир үкөм бар эле. Атам өлүп калган. Анан үкөм 90-жылы ошко кеткен моюнча келген жок, атамдын үйү бузулуп кетип, ордунда азыр эки баласы калган. Анан ошого жер беребей элден. Ошо балдар үй салат эле жер берсе атамдын ордуна дешет. Анан моу атамдын үйү бузулуп кетти эле. Жерин ар кими салып алган. Ошону алса болобу? Ушу балдар суранып атышат да, биз барып атабыздын ордуна үй салат элекпи? Атасы өлүп калган. Ошо үкөм да өлүп калган да. Мен алайдан чыгып атам. Мен түшүнүмчө бул небереси, неберелери экен да, неберелери жер тилкесин алса болобу деп атат. Эми бул жерде ал неберелери 18 жашка толгон Кыргыз Республикасынын жараны болгон болсо, ал өзүнүн ошол жердин тургуну болуп эсептелсе, айыл өкмөткө арыз менен кайрылып жер тилкесин алса болот. Жогоруда жана айтып кеткендей, Кыргыз Республикасынын ар бир жараны бир жолу акысыз жер тилкесин алууга укуктуу. Бизге билдирүү аркылуу дагы суроо узаткан экен, анда ошол суроону сизге жеткизейин. Жер тилке алайын деп жаткам, көбү алданып сатылган жерди алып, ортодо күйүп кетип жатышат. Ошого ойлонуп, юристтен кеңеш алайын дедим эле, кандай кеңеш бересиз дейт. Көпчүлүгү жер алууда алданып калып атат дейт. Ошол мен азыр жер алайын деп атам, мага кандай кеңеш бересиз дейт юрист катары. Жер алардын алдында бир нече жагдайларды эске алып, ойлонуп, андан кийин алыш керек. Биринчиси бул. Биринчиси сатып алып аткан жер участкасы кадастр мамлекеттик мекемесинде каттоодон өткөнбү же өткөн эмеспи? Аны текшериш керек. Анан экинчиден азыр сатып алып аткан жер участкасына укук коргоо органдары, сот органдары жана ошондой эле дагы башка атайын ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдар тарабынан жер участкасына байланышкан бүтүмдөрдү жасоого тыюу салынганбы же салынган эмеспи, камакта турабы же турбайбы, ошол жагын текшерип алыш керек. Экинчиден, бул үчүнчүдөн болсо ал жер тилкесинин багыты кандай? Турак жай багытындагы жер тилкесиби же айыл чарба багытындагы жер участкасы андагы текшерип алыш керек, көрүп алыш керек. Жана ошондой эле ал жер участкасын убактылуу пайдаланууга берилгенби же мөнөтсүз пайдаланууга берилгенби көрүш керек. Жана канча ошол сатып алган жер участканын укук тастыктоочу, укук аныктоочу документтери деп коет. Бул укук аныктоочу документтерине жер участогуна болгон жеке менчик укугу жөнүндө мамлекеттик актысы жана ошондой эле айыл өкмөт тарабынан чыгарылган токтом жана келишимдер болуп эсептелет. Сатуу жана сатып алуу келишимдери. Ошол сатуу жана сатып алуу келишимде жер участканын аянты канча көрсөтүлгөн? Аянты мисалга айтсак 5 сотик деп көрсөтүлгөн болсо, 5 сотик чыгабы же чыкпайбы жана ошонун чек аралары туура жайгашканбы же жайгашкан эмес жайгашкандыгы боюнча бул
кадастр мамлекеттик мекемесине, жогоруда айтып кеткен кадастр мамлекеттик мекемесине арыз жер участкасынын чегарасын аныктоо жөнүндө арыз менен кайрылыш керек. Демек ушуларга басым жасаш керек, э? Кайрылгандан кийин, андан кийин ага жер участкасы туурасында толук эме маалыматы болот да. Жаңы рахмат. Бизге байланышка чыккан көрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы, урматтуу көрөрман? Сурооңузду берсеңиз болот. Түз эфирдесиз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз. Мен мына түз осуздаки юристке суроо берейин дедим эле. Мен Кара Сырлыгынан Папан айыл өкмөтүнөн чыгып атам. Мен төрт уулум бар, төрт балам бар. Учурда төрттөнү тең мен жер ала албадым. 10-нчы жылы арыз ташаган төрттөнү тең. Ошол 10-нчы жылдан бери арызымы госрегистрден жаңылай бердим, жаңылай бердим, утур актасын төлөйлү, жаңылай бердим. 20-нчы жылы жок кылды бизди баягы арыздарды. Учурда эми бербей жер жок деп берилбей атат. Демек балдарымын асты 32-33'te çıkıp kaldı, azı 4 belim bile oturan iyiydi. Oşan Aytan dedin de yürüsbe. Kaçı alsak bulundu. Çoğun rahmat, sorunuz düşünüktü. Kaçı alsak bulundu dedi. Al, atalgan jaranımız, eğer de aylık mütka arız meren kayrılıp, ушул убакка чейин алабай жаткан болсо, анда укук коргоо органдарына, прокуратура органдарына арыз менен кайрылыш керек. Ошол жогордагы биздин Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына, мыйзамдардын так жана туура аткарылышына көзөмөл жүргүзүүчү орган бул прокуратура. Прокуратура органдарына арыз менен кайрылса, күнөөлүү адамдарга тешелүү түрдө чара колдонот. Себеби бул мындай маселелер бизде көп кездешет. Көп жарандар ушундай арыз менен кайрылышат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, айыл өкмөткө, мэрияга, бирок тилекке каршы жер тилкесин ала албагандар көп. Кадырман көрөрмандар, түз эфирде мен укум көрсөтүүсү өз берүүлөрүн алдыга карай уланта бермекчи. Турак жай багытындагы жер тилкелери боюнча кызыктырган суроолоруңуздар болсо, экрандагы номерлер аркылуу байланышка чыгып берсеңиздер болот. Акыркы байланышка чыккан көрүүчүбүздүн суроосуна токтолсок, менин түшүнүшүмдө айыл өкмөткө көп жылдан бери, мына 10 жылдан ашты деп атат. Жер алуу боюнча кайрылдым деп атат, бирок эч кандай тыянак жок деп байланышка чыккан көрүүчүнүн мындай арыз мунун айтып атат да. Мындай учурда эмне кылыш керек? Бул көрүүчүнүн суроосу аябай жакшы суроо болду. Мындай маселелер биздин Ош шаарында жана да башка областтарда, райондордо көп. Жер участкасын алуу үчүн арыз менен кайрылып кезекке турган, бирок тилекке каршы ала албай жүргөндөр бар да. Мындай жагдайда Кыргыз Республикасынын башкы прокуроруна жана ошол жердеги аймакта иштеген Ош кайсы аймакта жашаса ошол жердеги прокуратура органдарына арыз менен кайрылыш керек. Арыз менен кайрылып ошо айыл өкмөттүн жер адиси болобу же айыл өкмөт болобу анын кызматкерлерине карата чара колдонуу жөнүндө. Бул ошондой эле ошол өзүнүн аймагындагы айыл өкмөттөгү айылдык кеңештин депутаттарына да кайрылыш керек. Жер участкасын ала албай жатам деп. Арыз менен кайрылгандан кийин гана жазуу түрүндө арыз менен кайрылыш керек да. Бизге бар көп жарандарыбыз мамлекеттик ишканаларга 12 түрдө барып эле кайрылышат да. 12 түрдө кайрылганы болбойт. Жазуу түрүндө барыш керек. Жазуу түрүндө кайрылса прокуратура органдары жана башка тиешелүү мамлекеттик органдар
çara kodanıp. Bildirü kaltırıp tır, soru uzatıp tır. Menin şardın turgunumun, menin jaşım 43'tü, jer ala elekmen. Şardıktarga oştum kaysıl jerinden jana kança uakıtta berilet, rahmat deydi. 43 yaşta ken, şardın turgunu ken, birok çek, jer tilkesini alalı eken. Bu soru bergen jaranımız şardın turgunu bolup esepterilse, jana şarda kattoda turgan bolsa, jana oşundan anın altında kıymetsiz mülk kattalbagan bolsa, özünün jaşawatkan aymaktagı, şahardagı jerden 5 sotikten aşpagan, 5 sotik birlet, bir jarama 5 sotikten aşpagan jer tilkesin alıp turak uy salganga hukuku bar. Кийинки суроону окуп кетейин. Бизге өкмөт тарабынан жер берилбеген үчүн өзүм жер сатып алып үй салганмын. Быйыл жер берилет деп жатат. Менин эми өкмөт тараптан жер алганга укугум барбы? Негизи ар бир үй бүлөгө жер берилиши керек да, туурабы дейт. Ар бир жаранга жер берилиш керек. Бирок азыр суроо берген жараныбыз өзү жер участкасын сатып алыптыр. Ал жер участкасы жок, жана кыймылсыз мүлктөрү атында жок жарандар гана жер бир жолу акысыз жер участкасын алганга укугу бар да. Азыр эми бул жараныбыз эгерде мурда жер участкасын сатып алганга чейин каттоодо кезекке турган болсо, бирок жер тилкеси берилбей аткан болсо, анда ал азыркы учурда жер участкасын алганга эме укугу бар. Кийинки суроону окуп кетейин. Биздин бере турган суроо мындай дейт. Биз Папан айыл өкмөтүнө карайбыз. Айыл өкмөткө арыз таштаганбыз, бирок адамдар алдын ала акча таштап жатышат экен. Бизде акчасы жоктор жер ала албайбы дейт. Жок, биздин мыйзамдарда акчасы барлар жер алып, акчасы жоктор жер ала албайт деген жок. Кыргыз Республикасынын жер кодексинин 15-чи беренесинде так жана дана көрсөтүлгөн. Кыргыз Республикасынын ар бир жараны акысыз бир жолу жер участкасын алганга укуктуу деп. Дагы мындай суроо келиптир. Мен үй бүлөдө эң кичинекей эмин. Биз өкмөткө кайрылсак эле үйдө эң кичинесинде чек берилбейт дейт. Ошол чынбы дейт? Жок, эң кичинесине эң чоң жер берилбейт деген аны Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында жок андай. 18 жашка толгон жашы жеткен Кыргыз Республикасынын жараны бир жолу акысыз жер тилкесин алганга укугу бар. Кийинки суроо. Саламатсызбы? Биз жакта азыр участок бөлүнүп жатат. Жолдошум Россияда эле апрель май айында участок бөлүнөт экен. Жолдошум жок, данный момент бербейт экен. Паспортунун копиясы менен арыз госрегистрде бербейт экен. Мен келинчеги катары ЗАГС менен алсам болобу дейт. Түшүнүктүү элебиз? Эгерде азыр жер участкасы жолдошуна акысыз берилип жаткан болсо, анда жолдошу кире албай аткан болсо, нотариус аркылуу ишеним кат жиберсе, ошол кадастр мамлекеттик мекемесинин жер участогуна байланышкан тиешелүү документтерди алуу жөнүндө, справкаларды алуу жөнүндө ишеним кат берсе, ишеним кат негизинде алса, жер участкасын алса болот. Кийинки суроону окуй кетейин. Билдирүү аркылуу көптөгөн суроолорду калтырууда биздин көрөрмандарыбыз. Мен 56 жаштамын. Ушул убакка чейин жер ала элекмин. 2 уул, 2 кызым бар. Азыр Гүлчөдө корпуста турам. Уулдарыма дале жер алган эмесмин. Кандай алсам болот дейт. 56 жашта экен, 2 уул, 2 кызы бар экен, бирине дагы жер ала албаптыр. Суроо берген жараныбыз эгерде анын атында кыймылсыз мүлк катталбаган болсо, анда көп балалуу үй бүлө катарында өзүнүн айыл өкмөтүнө арыз менен кайрылып жер участкасын алса болот. Кийинки суроону окуй кетейин. Саламатсызбы? Биз Ноокат районуна караштуу Насирдин Исанов айыл өкмөтүнөн жазып жатабыз. 4 балам бар, бирине да посылка
берилген эмес. Бизден кийинкилерге берилип жатат. Арыз жазганыбызды караган жок. Буга кандай чара көрсө болот дейт. Ал жарандардан кийинки арыз берген жарандар чектүү болуптур, ал эми булар жер тилкесин ала албай жатыптыр. Кандай чара көрсөк болот дейт. Жер тилкесин ала албай жаткандыгы жөнүндө укук коргоо органдарына жогоруда айтып кеткендей прокуратура органдарына арыз менен кайрылыш керек. Жазуу жүзүндө арыз менен кайрылса, жер тилкесин алганга толук түрдө укугу бар. Көк китеп менин атымда болсо, башка адам кызыл китеп кылып алса болобу, кыла алабы дейт. Көк китеп, өз көк китеп, көк китеп бар экен, э? Көк китеп болсо, кызыл китеп кылып алууга анын акысы жок, кыла албайт. Себеби кызыл китеп бул турак жай багытындагы жерлерге берилген мамлекеттик актив болуп эсептелинет. Ал эми жашыл китеп болсо айыл чара багытындагы жерлер болгондуктан аларга кызыл китеп өз алдынча эле кызыл китеп кылып алганга анын укугу жок. Бир балам группада ошого чек берилебү дейт. Негизи эле ушул суроого толуктоодо ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга мыйзамда кандайдыр бир жер тилкесин алууда жеңилдиктерби, мындай бир артыкчылыктар каралганбы негизи? Ооба, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга артыкчылыктар каралган. Алар башка жарандардан айырмаланып кезексиз жер тилкесин алганга укугу бар. Сизге мындай суроо да, мисалы жогоруда айтып өттүңүз, Кыргызстандын ар бир жараны акысыз бир жолу чек алууга укуктуу. Ал эми ошол эле учурда мисалы биздин жаран, бирок эмгек миграциясында мигрант болуп, мисалы Орусияга иштеп кетти дейли, ал ошол жактын жаранын алды. Кандай болот? Ал чек ала алабы жер тилкесин? Ал биздин жарандыктан чыгып Кыргыз Россия Федерациясынын жараны болуп эсептелген болсо, биз жактан жер участкасын алганга укугу жок болуп эсептелинет. Себеби жер участогу Кыргыз Республикасынын жарандарына гана берилет. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Биз 2008 жылы жер тилкеге арыз жазып токтом чыгарганбыз. Азыркы кезге чейин жер берилбей келет. Ал айыл өкмөт каза болуп калган дейт. 2008 жылы кайрылып токтом алган экен, э? Айыл өкмөттө да. Бирок токтом чыккан экен, бирок жер ала албай жатыптыр жер тилкесин. Эгер токтомду алган болсо, анда тиешелүү атайын ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдар бар. Алар кадастр мамлекеттик мекемеси жана архитектура. Биринчи архитектурага арыз менен кайрылыш керек. Арыз менен кайрылып АПЗ деп коет, биз АПЗ. АПЗ алыш керек. Андан кийин турак жай курганга уруксат алыш керек да архитектура башкармалыгынан. Андан кийин кадастр мамлекеттик мекемесине барып туруп өзүнүн жер участогуна болгон укугун каттоодон өткөрүш керек. Андан кийин гана Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жер участогунун менчик ээси болуп эсептелинет. Кийинки суроону окуй кетейин. 2001 жылы Чоң Алай айыл өкмөтүнөн токтом берилген. Ошону документ кылып үй салайын десем, токтомдун күчү кеткен деп жатат. Ошол токтом күчүндөбү дейт. Эми ал токтомду биринчи текшериш керек да. Ал токтом 2007 жылы чыгып, бирок андан кийин сот тарабынан жокко чыгып калган болсо, анда жер токтом күчүн жоготуп мыйзамсыз деп эсептелип, жер участогун алганга укугу жок болуп калат да. Мындай юрист катары айтсаңыз, жер маселесине байланыштуу көбүнчө кандай укуктук бузуулар кездешет? Жер участкасына байланыштуу бул бир эле айыл өкмөттө бир жер участкасына эки токтом чыгып калгандар көп кездешет.
жана ошондой эле айыл чаара багытындагы жерге турак жай куруп алган жарандар көп кездешет. Жана ошондой эле мыйзамсыз ошо жер участогуна тастыктоочу документтери жок ээлеп алып жашап жаткан жарандардын боюнча укук бузуулар кездешет. Жана ошондой эле ошол өзүнүн жер участогуна жер участогу 5 соттук деп көрсөтүлгөн 5 сот деп көрсөтүлгөн болсо, бирок фактически аны өлчөп келсе 5 сотке жетпей калат. Ошондой талаштуу маселеде ал сотко кайрылып өзүнүн менчик укугун калыбына келтирүү жөнүндө арыз менен кайрылгандар көп кездешет. Чоң рахмат Асан мырза, негизи бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип жетип калды. Сизге кыска сөз берейин. Көпчүлүк байланышка чыккан көрүүчүлөр айыл өкмөттөргө арыз жазып, бирок ушунча жылдан бери чек ала албай атабыз деп атат да, ушулардын укуктары боюнча кыскача айтып өтсөңүз. Эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, кимге кайрылыш керек? Жарандарыбыз айыл өкмөттөр тарабынан жер участкасы ажыратылып берилбей аткан болсо, укук коргоо органдарына кайрылыш керек. Биринчиден. Экинчиден ошол жергиликтүү аймактагы айылдык кеңештин депутаттарына кайрылыш керек. Ошол эле учурда тиешелүү мамлекеттик органдарга да кайрылыш керек. Жер участогун көзөмөлдөгөн тиешелүү мамлекеттик органдарга, ошол жергиликтүү мамлекеттик администрациянын акимине жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын жогорку кеңештин депутаттарына баардык тиешелүү жер участкасына көзөмөл жүргүзгөн жана ыйгарым укук берилген органдарга жазуу түрүндө арыз менен кайрылыш керек. Демек ушуларга басым жасоо керек, э? Чоң рахмат урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү менин укугум көрсөтүүсүндө турак жай багытындагы жер тилкесине байланыштуу жарандардын укугу боюнча кеп кылдык. Сиздердин сурооңуздарга юрист, Ош шаардык аймактык адвокатуранын адвокаты Ашыралиев Асан Адылазович жооп берди. Асан мырза, убакыт бөлүп келип бергениңизге сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Казыман көрүүмөндөр, мына ушинтип биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканга чейин аман туруңуздар.